Ар бир эгемендүү мамлекет үчүн өлкөнүн, анын ичинде жашап жаткан жарандардын коопсуздугу эң маанилүү. Мындан 3 жыл мурда өлкөнүн башына келген Садыр Жапаров Кыргызстандын коопсуздугун башкы планга чыгарып, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башына Камчыбек Ташиевди алып келген. Президент бул тандоосу менен жаңылбаганын убакыт өзү далилдеп отурат. УКМКнын курамына чек ара кызматында кошуп берип, Камчыбек Ташиевден өлкөнүн тарыхы көрбөгөн реформаларды жасоо талабын койду. 3 жыл аралыгында эле президент күткөн жыйынтыктар ашыгы менен аткарылды. Иш билги, көрөгөч, дипломат Камчыбек Ташиев мамлекеттин коопсуздугуна тийиштүү болгон бардык тармактарда башын канжыгага байлап иштеп, мамлекеттик системаны тазаланууга алып бара жатат. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин тапшырмасы менен узап бара жаткан жылда эле өлкөдө бир топ ийри бурулуштар орун алганы иш жүзүндө көрүп отурабыз. Алсак 30 жылдан бери орун очок алып калган коррупцияга каршы күрөш күчөтүлүп, кылмыштуулуктун тамыры кыркылды. Коопсуздук комитети тарабынан каралар дүйнөсүнүн ана башы жок кылынып, алардын миллиарддаган мыйзамсыз байлыктары мамлекеттин эсебине өткөрүлдү. Аны менен катар элдин бейпил турмушун ойлогон Камчыбек Ташиев карапайым соодагерлер үчүн да базарлардагы ижара акыларын төмөндөтүү талабын кесе коюп, базар ээлери бул талапты аткарышууда. Мындан тышкары элдин капчыгын какшыткан күрөөканалардын үстөк пайызын арзандатуу жаатында да алгылыктуу иштер жүрүүдө. Тийиштүү кызматтын аймактагы бардык имараттары жаңыланып, кызматкерлерге зарыл болгон шарттар да түзүлдү. Деги эле жыл ичинде УКМКда дагы кандай иштер аткарылды? Ташиев 3 жыл мурун элге берген убадасына тура алдыбы? Кесиптешим Гүлдана Момунова кенен айтып берсин. Менин бул жерге келгенимдеги негизги максаты коомубуздагы эң негизги болгон коррупционерлер менен мыздаемистер, зиятчество, бандиттер менен күрөшүү эң негизги. Коомубузду биз ушул элементтерден тазалайбыз. Мына муну сиздер жакынкы күндөрдө көрөсүздөр. Мындан 3 жыл мурун УКМК төрагалыгы кызматына жаңы дайындалган Камчыбек Ташиев өлкө коопсуздугун камсыз кылууга, мыйзамдуулукту орнотуп караларга, жемкорлорго, коомдогу терс көрүнүштөргө каршы аюулсуз күрөшүүгө убадасын берген. Анткени ал учурда Кыргызстанда 30 жылдан бери чырмалышып калган коррупция гүлдөп, чиновниктер өз чөнтөгүн, каралар өзүнүн монархиясын, байлар болсо алтынын кара казанга кайнаткан убак эле. Пока я жив, не будет никаких против государственных деяний от имени ОПГ, коррупционеров и других. УКМК төрагасы коомчулукка берген убадасын аткара алдыбы? Коопсуздук комитети жыл ичинде кандай иштерди жазады? Анда кеп башынан болсун. Өлкө башчысы Садыр Жапаровдун түзмө-түз тапшырмасынын негизинде чүдөгенде эле аттуу, баштуу, креслодо отурган атка минерлер жемкорлук менен кармалып, элди тоногон жетекчилер темир торго киргизилди. Байма-бай кармоолор күндүн күтүлгүч жаңылыгы болуп, байсыңбы же кедей, мыйзам бузгандар бирдей жоопко тартылды. Маселен 2020-жылы паракорчулукка каршы күрөштөн бюджетке 200 миллион сом араң түшкөн болсо, 2 жылдын өзүндө эле 11 миллиардтан ашык акча каражаты чогултулду. Ал ортодо Ташиев коррупция менен күрөштүн экинчи этабы башталганын маалымдап, бир катар жемкорлордун жүрөгүшүн алды. Ушул тармактарга киребиз. Тармактарга кирип, тармактардын арасында коррупцияны жоебуз. Жакындан баштап биз чоң чиновниктерди, мамлекетте иштеген ушул финансыны колуна кармаган, элдин акчасын колуна кармаган, бирок туура эмес пайдалангандарды, эффективсиз пайдалангандарды, өзүнүн жеке оюна гана пайдалангандарды бардыгын жоопко тартабыз, тартканда катаал жоопко тартабыз. Кызмат адамдарын, бийликтеги адамдар менен, каралар менен аралашып кеткенин аныктап атабыз, аларды кетирип атабыз деп. Андайлар өтө көп. Ошон үчүн бул күрөштү аягына чыгарган бардык коомчулук күтүп атат да. Мындан ары мамлекетте Көлбаев деген мафия болбойт. Мындан ары мамлекетте
Райым Матраимов деген мафия болбойт. Узап бара жаткан жыл криминалдарга каршы катуу күрөш менен да эсте калды. Каралардын башындагы жетекчилерден тартып Крим чөйрөсүнүн мүчөлөрүн мыйзамсыз байыгандарды кармоо иштери байма-бай жүргүзүлдү. Маселен, каралардын ана башы аталган Камчы Көлбаев жок кылынса, миллионер атыккан Матраимов кустурулду. Алардын мыйзамсыз байлыгынын өзү эле 100 миллиард сомдун тегерегинде аныкталып, каражаттын баары мамлекеттин эсебине өткөрүлдү. Бул элдин ырыскысын кайрадан өзүбүзгө казнабызга буруп атканы мына Камчыбек Кыдыршайыч, Садыр Нуркожоевичтер бул Кудай колдогон. Бир кезде Райым эмне болот, анан бизди криминалдар башкарып калабы деди эле. Мына криминал болобу, Райым болобу, таможня болобу бардыгы өз жолдоруна келип атат. Сакал койбо деп эч ким айтпайт. Койгула сакалды. Жоолуктарды салынып, жакшынакай болуп кийинип, ушундай болуп жүргүлө. Бирок башка элдердин, башка журттардын, башка диний агымдардын үрп адатын бизге алып келбегиле. Аны менен катар улуттук коопсуздук кызматы Кыргызстанда диний экстремисттик уюмдар менен күрөшүүнү да жолго койду. Анын алкагында аймактардагы диний жайлардын ишмердүүлүгүн аныктоо иштери жүргүзүлүп, талапка жооп бербеген бир катар мекемелер ишмердүүлүгүн токтотту. Ошондой эле динди жамынып, мыйзамсыз иштерди көздөгөн топтор камакка алынды. Эми бүгүнкү күндөгү ошол реформа, ошолордун тазалоо иштери жүрүп жатканы бул абдан жакшы нерсе. Бул анткени мамлекетибиздин өз өнүгүүсүнө, келечегине түздөн түз бир жакшы пайдасын берет. Бир эле түндө 30дан ашык кыздар бар экен. Ошол кыздарыбызды текшерип чыкканыбызда 30 кызыбыздын 98% бардык студенткалар болуп чыгышты. Ал эми комитет тарабынан мыйзамсыз интимдик кызмат көрсөтүүчү жайлардын ишин бөгөттөө чаралары да күчөтүлдү. Бир катар сойкуканалар аныкталып, андагы жүздөгөн жаш кыздар интимдик кызматты айрым депутаттарга, чиновниктерге, бизнесмендерге, капчыгы калындарга көрсөтүп жүргөндүгү ачыкталды. Камчыбек Ташиевдин тапшырмасынын негизинде тийиштүү органдарга катуу талаптар коюлуп, тынымсыз түнкү көпөлөк рейдтери жүргүзүлүп, бир топ сойкуканалардын иши токтотулду. Милициялар менен олар сойкуларда аралашып кеткен да. Булар өздөрү ошолорду баа кырчыгып айтып жүргөнүнөн кабар берет да. Эми азыркы күнү ошол ички иштер министрлигинен тиги УКМКга алып берген бир четинен жакшы болду. Булардын баягы тамырлашып кеткени, аралашып кеткени, чогуу бизнес кылып жүргөнү жокко чыгып, бул УКМК алардын баарын мына тартипке чакырып мыйзамдын астында келип атат. Жыл ичинде базарларда салык саясатына болгон нааразычылыктар да күч алды. Андыктан Камчыбек Ташиев калктын кызыкчылыгы үчүн өлкөнүн эң бай адамдары болуп эсептелинген ири базар ээлерине да катуу эскертүү берди. Тагыраагы миллиондорду бастырып жаткан байларга базардагы шарттарды жакшыртуу жана ижара акыларын төмөндөтүү талабы коюлду. 30 жылдан бери базарларды ээлеп отурган базар ээлери өздөрүнүн баягы арендаларын азайтпаса, элдер менен эсептешпей турган болсо, анда базарларды биз мамлекетке кайтарууга толук бойдон өзүбүздүн саясий эркибиз жетет. Мындай эскертүүдөн кийин өлкөнүн бардык аймактарындагы чакан жана ири базарларда жерге болгон ижара акылары 30%дан 50%га чейин төмөндөтүлдү. Биз ар дайым мамлекеттин саясатын колдоп келгенбиз. Мынакей 30%ке чүрөлүү деп чечим кабыл алдык да. Болуп жаткан кырдаалга байланыштуу ошо ишкерлерди колдоо максатында ушундай жеңилдиктерди жарат. Мындан тышкары Камчыбек Ташиев коопсуздук кызматкерлерине өлкө аймагындагы күрөөканалардын ишмердүүлүгүнө өзгөчө көңүл буруу талабын койду. Ломбарддардын берген проценттерин карап отурсаң, төбө чачың тик турат. Ломбарддардан акчаны ким алат? Жөнөкөй адам алат. Акчага өтө муктаж, тез аранын ичинде акча табышка аракет кылган, көзү чачырап турган, жалдырап турган адам барып ошол ломбарддан акча алат. 30% бийик кое турган ломбарддардын бардыгын мыйзам чегинде жоопко тартышыбыз керек. Мындан улам күрөөканалардын ишмердүүлүгүн текшерүү багытында тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүп, жыйынтыгында бир катар күрөөканалар пайыздык ченин азайтканын маалымдашты. Поддерживая проводимую работу органов власти страны, в этой связи принято решение о снижении процентной ставки при выдаче денег под залог. В частности, обязуюсь снизить проценты ставки на все виды залогов.
Ал эми Камчыбек Ташиев кызматка келген соңку 3 жылда чек ара кызматы УКМКга каратылып, бул тармакта олуттуу кадамдар аткарылды. Көп жылдан бери Кыргызстандын төштүгүндөгү такталбай жаткан чек араны тактоо милдети жүктөлүп, чечкиндүү, эрктүү кадамдар менен учурда кыргыз-өзбек чек арасы толугу менен чечилди. Ал эми кыргыз-тажик чек арасы дээрлик 90% чечилгени кабарланды. Алдыда калган аймактарды тактоо иштери аткарылууда. Аны менен катар Кыргыз армиясы абадан коргонуучу ракеталар, байрактар, ак сүңгүр, акынжы, зооттолгон унаалар, курал жарактар менен толукталды. Чек арачылардын айлыгы 17 000 сомдон 80 000 сомго жогорулап, шарттары жакшырды. Кызматкерлер турак жайлар менен камсыз болушту. Чек ара маселеси, чек ара кызматкерлер абалдар УКМКга карайт. Ошол үчүн мына бул жагынан биз бекемдеп, бүгүнкү күндө Кудай сактасын ушундай бир жаман окуялар болуп калса, биз туруктуу жооп бере алабыз деп толук кандуу ишенем да. УКМК төрагасы коопсуздук кызматкерлерине тийиштүү шарттарды түзүп берүүнү да унуткан жок. Комитеттин тарыхында алгачкы жолу өлкө аймагындагы ар бир башкармалык, бөлүмчөлөрдүн дээрлик бардык имараттары жаңыланып, чекестерге керектүү заманбап шарттар түзүлдү. Кыдыршаевич айтып атат, где-то 100дөн ашык объекттер курулуптур Кыргызстан боюнчачы. Анын ичинен бүткүл рай аппараттар, шаардык аппараттар бүт бардык жаңыздан обеспечен болушту. Ага чейин көпчүлүгү бир дагы здание курулган эмес болчу. Машиналар менен обеспечен болду, техникалар менен обеспечен болду. Жакшы, только гана эми иштеш керек да. Белгилей кетсек, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин аткарып жаткан иш-аракеттери президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде жүргүзүлүп, комитет кызматкерлери алдыда өлкө коопсуздугу жана элдин бейпил турмушу үчүн ак тилден кызматын жогорку деңгээлде улантаарын УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев белгилеген. Гүлдана Момунова, Майрамбек Абдибилал уулу, Күндөмү жыйынтык программасы үчүн.